Интернет технологиясы өнүккөн сайын телевизге жаңы терминдер кирип, ошол эле кезде кыргыз тилди интернет аркылуу заманбап пайдалануу талабы көп жолу коюлду. Бирок бул өкүнүчтүүсү бул маселе мамлекеттик тил саясатынын көңүл сыртында калган шекилдүү. Антсе да тилге күйгөн атуулдар жок эмес. Сорос Кыргызстан фондунун жардамы менен онлайн котормосун ишке ашырууга көп эмгек жумшашып, жемиштүү иштерди аткаргандар бар. Бул жолку эми жана Вики Транслейт 2017 деп биз атап долбоорду ишке ашырдык. Эмне үчүн дегенде бизде эки максат болду. Биринчиден жана айткандай Google Translate форматына кыргыз тили кошулду, бирок сапат котормолордун сапаты азырынча начар. Ошолорду жакшыртыш үчүн биз кыргыз тилинде котормочулар өздөрү которуп компьютерди котормолоп оңдоп кадимки котормо кылып адис котормолорду жыйнап биз ошо 2000 макаланы ошо Google Translate өзүнүн атайын немеси бар программасы Google Translate бул деп топот ошенге жүктөп ошол аркылуу которуп котормолордун файлын азыр Google'дун ошо Translate командасына бердик. Алар бизге өздөрүнүн алкышын айтышты. Котормолор азыр Google Translate колдонуп баштайт да. Кыргыз Википедиясы быйыл 20 000 жаңы макала менен толукталып, макаланын жалпы саны 80 000 жетти. Бул ишти Вики Translate 2017 долбоору Биздин мурас коомдук фонду тарабынан Сорос Кыргызстан фондунун колдоосу менен ишке ашырган. Которгон тексттер боюнча биз башында маданият, кино, искусство темаларын которгонбуз. Анан кийинки бара бара ошо долбоордун аягына карата аягына жакын биз технологиялык илимий эмелерди макалаларды тоттук да. Кыргыз Википедиясында учурда 15 000 жакын киши эмгектенет. Алар кыргыз Википедиясынан сырткары атайын мектеп программасындагы 7-8 класстар үчүн orfo.kg деген сайтты негиздеген. Бул сайтты күнүнө 500 000 ашык окуучу колдонот. Ал эми статистика боюнча кыргыз Википедиясына күнүнө 5 000 000 кайрылуу түшүп, кайрылуунун саны айына 1,5 000 000 түзөт.